Беш жолу баштан. Даярсыздар? Кеттик анда. Бир, эки, үч, төрт, беш. Мына. 355-де турган, эсимден чыгып калып атат деп, Акылбеков Алияр, телефон. Акылбеков Алияр. Телефон номерин калтырган, Бишкек, Молодая Гвардия, 94. Комментарий болсо «Иншаллах» деп жазып коюптур. Мына, кудайга ишенич күчтүү экен. 6 жылдызды алыптыр. Эгер келинчеги болсо, келинчегине подарка кылат же апасына подарка кылат, көрөбүз. Азыр биз мындан сурайбыз: аты жөнү ким, кайсыл жерден болот, качан ойнотулат, саат канчада, эмне ойнотулат, баардыгы так даана берилет. Бул мырза албады телефон номерин. Окей, анда ал мырзанын эмесин кылалы. Консультанттар өзүңүздөр, кимдин, азыр карап турган консультант ким болсо, кабар берип коюңуздар. Анан ошого бергенден кийин видео пост кылабыз. Албетте. Сторис кылып коебуз. Акылбек мырзаны куттуктайбыз баарыбыз. Алтын утуп алды. Келинчеги сүйүнөт, эгер үйлөнгөн болсо, же апасы сүйүнөт. Ошо 315 сом экен. Буну кайрадан өчүрүп коебуз списокто, анткени белек утканда кайра эме ута албайт, бир адам эки жолу. Албетте. Анда бүгүн үч акчалай белек бердик. Акчалай белектер шанстуу болуп утуп алгандар, куттуктайбыз. Бир алтын болду. Баарыңыздарга чоң рахмат. Бул аябай кызыктуу болот. Биз мындан кийин.